Менин атым Чынара. Сезимдерибиз аябай сонун, толкундап турабыз. Албетте, кыялданчумун, үмүт кылып жүрчүмүн. Кудайым буйруптур, мынтип электромобилдүү болуп отурабыз. Багебизди, Кудайым буюрса, жакшы күндөргө, жакшы тойлорго минебиз деп ниет кылып турабыз. Бул салык чек мамлекеттик лотереялык оюн болгондуктан, албетте, адилеттүү болот деп ишенгем. Аябай толкундоо менен, сүйүнүч менен кабыл алышты. Үй бүлөбүз болуп баарыбыз аябай сүйүндүк. 90-95% баары ойноп жатат десем болот лотерея. Мен 281 билет менен жеңишке жетип отурам. Менин утушум боюнча биринчи өзүмдүн кайнатам сүйүнчүлөдү, аябай сүйүндүк. Кыргыз элиме ишенгиле, ойногула, уткула демекмин жана ар бир алган буюмуңарга чек талап кылыңыздар деп айтмакмын. Жана ошондой эле салык чек кызматына терең ыраазычылык айтып кетем жана ушундай көп көп лотереяларды ойнотуп, элдин кубанычына ээ болуп жүрө беришсин.